Каргашалуу согушка каралбадан жөнөгөн аталардын жаркын элесине арналат. Жеңишке 75 жыл. Жеңиш менен келүү оңой болбоду, колдо курал, курсак жакшы тойбоду. Мекеним деп жанын берген аталар канча жылдап ысык суукка тоңбоду. Көздөн учкан туулган жерге, мекенге кээ бирине кайтаар чама болбоду. Жеңиш үчүн канча адамды топтоду, канча энелер уулун таппай жоктоду. Элим үчүн деп чуркаган агалар окко учуп, канча жүрөк токтоду. Эр азамат чыгып бизден Чолпонбай кыргызымдын бүт намысын коргоду. Кандуу согуш жөн жаткыра койбоду, душман каптап, ач бөрүдөй сойлоду. Ачарчылык каптап, баарын бүт кыйнап, жеңип чыгуу чындап оңой болбоду. Каралмадан чыккан чыгаан аталар, элесиңер кылымдарга баркталар. Нечендеген жыл өтсө да эскерип, элдигиңер түбөлүккө сакталар. Сөзү жана көркөм окуган Самидинов Акжолго таандык, Поэзия ордосу көркөм адабий коомдук бирикмесинин мүчөсү.